Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылында турабыз. Көтөрмөдөн Умар чабандезден жакшы, күчтүү өспүрүм чыгат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, Умар чабандез маалыматты берет. Кандай өспүрүм болду? Умар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Саламат, ден соолуктар жакшы, Умар. Чек чейген нерсе чыгат экен, э? Кудай кааласа, күчтүү чыгалы. Нерсени сатай чечкен. Энчи беле бул? Энчи нерсе эле. Энчи тайыңы сатасың. Тай дедиң, э? Жашы канча болуп калат ошондо, Умар? Жашы 2 жаш. 2 жаш. Кунан? Жазга 3. А, жазга 3пү? Жазга бышты. Жазга бышты. Мына байкаңыздар эми, быштыны жазга бышты экен. Кунандын кенен маалыматын Умардан сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз эми. Умар, бул баштаганда эле породасынан баштайлы, э? Порода, ака. Ростовдон келген. Ростовдон алып келингенби? Дончак. Токтотчу эми, бул токтойбу жаныбар? Эми баары бала ойногусу келет да. Жоош, ака. Кормап неткен өтө жоош. Кабак кашынан баштайлычы, э? Кабак кашынан баштап туруп, туяктары тазабы? Буту колу таптаза, ака. Эч кандай дефект, ишик эмелери жок, э? Же тишине, буту колуна жооп, ака. Ден соолугуна жооп бересиң. Жооп берем. Мына байкап туруңуздар, кунандын калган маалыматын дагы жеткиребиз. Ростовдон качан келген, Умар, бул? 4-5 айдай болду, ака. 4-5 ай. Ооба. Өзүңөр алып келдиңерби? Өзүбүз энчи кылабыз, алып келдиргенбиз. Энчиге келген. Энчиге келген. Сатыш керек. Сатыш керек болуп калды. Такалатып коесуң го муну. Буну өзүм айттым го энчи деп. Бир эки миңдик эле. Азыр жолун тапканбы, таба элекпи? Жок, таба элек. Жолун таба элек, жакшы. Мына үстүнө эле бир эки чыгып койгонбуз да. А, кичине ташып турган такалап койдук. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,60 плюс, ака. 1,60. 1,60тан да чыгабы, э? Өйдө. Бастырчы эми, басыгын дагы көрөлүчү. Мына кунанды көрүңүздөр, туугандар. Чек чейген кунан чыгып атат. Эми жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Буга кличка койгонсуңбу, койгон эмессиңби? Кличка Спартак деп койдук, ака. Спартак деп коюп койдуң. Ооба. Келечеги бар, жакшы нерсе. Өспүрүм, токточу, мындай чатка аяктарын да тартайлычы. Сени менен только ойнойт экен да жаныбар, а бул. Күндө өзүм качып карайм, ака. Жеп ичиши жакшыбы? Жеп ичишине жок, ака. Сыртынан эле чыгып турат го. Териде турат. Териде. Спартак дедиң, э? Спартактын эми баасы канча? Баасын, ака, жакын эле 3,5 миң дедим. 3500 доллар. 3500. Болот. Кеми болобу? Кем болот. 3500 деп айтылды, туугандар. Спартак деген мына дончак породасына Ростовдон алып келинген экен. Бул эми, Умар, дыйканчылыкпы? Дыйканчылык эле, ака. Дыйканчылык нерсе. Энчиге деп алынган, сатыш керек болуп атат. Ошондо болуп калды. Шартка байланыштуу сатыш керек деди. Акча тарапсыз, ака. Акча. Акча. Номерлер канча менен эми? Номер 996 менен. Токтотчу, мындай көкүрөктөрүн жакындан тарттырабы бул өспүрүм. Аркалды бирдей экен жаныбар, э? Аркалды бирдей. Буну айттык. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, баасы айтылды. Андыктан номерлериң 12 дагы айтып койбойсуңбу? Плюс 996. Плюс 996 менен. 0505. 0505. 36. 36. 34 35. 34 35 номери менен байланыша бересиздер. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Саламатта калыңыздар.